Сиз бай адамсызбы же кедей? Бул тууралуу азыр сиздер менен биргеликте психологиялык тест жүргүзөбүз. Андыктан калем барак алып даярданып алыңыздар. Балдарды жазып, акырында кошуш керек болот. Анда эмесе кеттик. Сиз өзүңүздү кантип сүрөттөйсүз? А. Шайыр. Б. Эмгекчил. В. Боорукер. Г. Уялчаак, токтоо. Д. Ачык, адамгерчиликтүү. Убакыт кетти. Убакыт жетпесе, паузага коюп, бирөөсүн тандап алсаңыздар болот. А. 20 балл. Б. 50. В. 40 балл. Г. 10. Д. 30 балл. Көчөдөн акча таап алсаңыз, эмне кыласыз? А. Ээсин тапканга аракет кылам. Б. Кедейлерге берем. В. Милицияга тапшырам. Г. Ойлонуп көрөм. Д. Акча тапкан адамдыкы. А. 10 балл. Б. 20. В. 30 балл. Г. 40. Д. 50 балл. Сиз бюджетиңизди экономдойсузбу? А. Ооба. Б. Ар дайым эмес. В. Маанайыма байланыштуу. Г. Жок. Д. Бюджет ал эмне? А. 50 балл. Б. 40 балл. В. 20. Г. 30. Д. 10 балл. Кайсы жерде эс алган жагат? А. Шаңга толгон баардык жерде. Б. Диснейлендде. В. Жаратылыштын койнунда. Г. Көлдүн жээгинде. Д. Эс албайм. А. 20 балл. Б. 40 балл. В. 10. Г. 30. Д. 50 балл. Сиздин сүйүктүүңүз барбы? А. Жок, мен жалгызмын. Б. Менин өмүрлүк жарым бар. В. Ооба, менин сүйүктүүм бар. Г. Жооп берүү кыйын. Д. Билбейм. А. 50 балл. Б. 30. В. 40 балл. Г. 20. Д. 10 балл. Ийгиликке жетүүңүзгө эмне тоскоол болуп жатат? А. Жалкоолугум. Б. Мүнөзүм. В. Ооматсыздыгым. Г. Бой көтөргөндүгүм. Д. Эч нерсе, мен идеалдуумун. А. 40 балл. Б. 20. В. 30. Г. 10. Д. 50 балл. Бош убактыңызда эмне кыласыз? А. Проект менен алектенем. Б. Волонтердук иштерди жасайм. В. Жөн эле жатам. Г. Видео оюндарды ойнойм. Д. Кийим сатып алам. А. 50 балл. Б. 20. В. 30. Г. 40. Д. 10 балл. Акчаңызды керексиз нерселерге коротосузбу? А. Ооба, эгер кымбат болбосо. Б. Ар кандай. В. Бир эки жолу сатып алгам. Г. Дайыма эле. Д. Жок, акчаны катуу кармайм. А. 40 балл. Б. 50. В. 10 балл. Г. 20 балл. Д. 30 балл. Жумушуңузга көз карашыңыз? А. Иштебейм. Б. Айла жок иштейм. В. Кесиптештерим мени жакшы көрөт. Г. Жакпайт. Д. Жакшы көрөм. А. 30 балл, Б. 20, В. 40 балл, Г. 10, Д. 50 балл. Акчаңызды көбүрөөк эмнеге жумшайсыз? А. Кийим алууга, Б. Ойноп күлүүгө, В. Тамак ашка, коммуналдык кызматтарга, Г. Косметикага, Д. Кымбат баалуу гаджеттерге. А. 20 балл, Б. 40 балл, В. 50, Г. 10, Д. 30 балл. Эгер сиз 100 баллдан 140 баллга чейин топтогон болсоңуз, анда сиз үй жайсыз, ооматсыз адамсыз. Ал эми досторуңуздан этият болгонуңуз оң. Финансыңызга негатив алып келиши мүмкүн. Ал эми байышыңыз үчүн сизге чоң бир оомат керек болот. Эгер сиз 150 баллдан 190 баллга чейин топтогон болсоңуз, анда сиз жакыр жашайсыз. Сизге бир калыптагы стрессиз, тынч жашоо жагат. Байып кетүүгө умтулбайсыз, ошондуктан сиз сүйүүнү, бакытты акчадан издебейсиз. Эгер сиз 200 баллдан 260 баллга чейин топтогон болсоңуз, анда сиз орточо жашайсыз. Сиз байып кетпесеңиз дагы, өмүрүңүздү татыктуу өткөрөсүз жана баары жакшы болуусуна ишенесиз. Эгер сиз 270 баллдан 340 баллга чейин топтогон болсоңуз, анда сиз бай адамсыз же болбосо келечекте албетте байып кетесиз. Сизди көп жактан өнүп өсүүлөр күтүп турат жана сиз сөзсүз түрдө ойлогонуңузду аласыз. Эгер сиз 350 баллдан 430 баллга чейин топтогон болсоңуз, анда сиз байлардын байы, супер бай адамсыз. Сиз байыгандан да байый бересиз, бирок акчага баарын сатып ала албайсыз. Андыктан жакын адамдарга көбүрөөк көңүл бөлүп, мээримиңизди бериңиз. Эгер сиз 440 баллдан 500 баллга чейин топтогон болсоңуз, анда сиз мультимиллионер, миллионер же болбосо миллиардер адамсыз. Куттуктайбыз, сиз дүйнөдөгү эң бай адамдардын бирисиз. Эгер сиз азыркы учурда жөнөкөй эле адам болсоңуз, анда сиз бул көз карашыңыз менен жана ой жүгүртүүңүз менен жакынкы күндөрдө миллионер болуп дүйнөгө тааныласыз. Бул жашоодо кедей болуп жашоо — бул сиздин көз карашыңыздан. Бай болуп жашоо дагы бул сиздин көз карашыңыз, ой жүгүртүүңүздөн көз каранды экендигин унутпаңыз.